Ассалому алейкум, урматтуу Москва Кыргызстан каналынын көрөрмандары, авто сүйүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге кезектеги Москва шаарынан сатыла турган Hyundai Solaris үлгүсүндөгү унааны көргөзмөкчүбүз. Ушул ак түстөгү унаа сатылат экен, туугандар. Мунун чыгарылган жылы 2018, объем 1,6, коробка автомат, пробеги 170 000 километр. Состояние идеальный дейт ээси, чийилген, урулган жерлери жок экен, юридический таза, ограничениялары дагы жок экен, лицензиясы бар, страховкасы бар, таксиге даяр. Баасы 750 000 рубль. Эгерде нак акчасы бар болсо, ээси дагы түшүп берем дейт. Андыктан шашылыңыздар, туугандар. Ээсинин номерин темага кошуп жазып коем. Көбү сурап атышат, көбүңүздөр сурап атасыздар, номерди жазбайсыңар деп. Темада турат номерлер ушул, туугандар. Ээсине байланышып алып кетсеңиздер болот. Эгерде сиздерде дагы сатыла турган унаа болсо, бизге видео тартып жөнөтсөңүздөр, биз каналга чыгарып бергенге дайым даярбыз. WhatsApp номер каналда бар, андыктан кайрылсаңыздар болот, туугандар.